Саламатсыңарбы, балдар? Кутмандуу күнүңөр менен! 4-нчү класс кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Бүгүн Алтына экөөбүз силер менен сабакты кызыктуу өткөрөбүз деп ишенем. Баарыңарга жагымдуу маанай каалайбыз. Окуу куралдарыңарды даярдап, көңүл буруп отурууга чакырам. Өткөн сабакта эмнелерди үйрөндүк? Берилген үлгүнү пайдаланып, айтып бергиле. Өткөн сабакта эмне жөнүндө сүйлөштүк? Мен үйрөндүм деп үлгүгө таянып айткыла. Силер өз алдынча аткарууга берилген тапшырманы туура аткардыңар деп ишенем. Азыркы кадамыбыз, балдар, сүрөткө карап божомолдогула деп аталат. Жакшылап ойлонуп, бүгүнкү сабагыбыздын темасы кандай аталат? Тапкыла. Таптыкпы? Силерди туура тапты деп ишенем, балдар. Бүгүнкү темабыз боорсок кантип жасалат деп аталат. Окуу китебиңердин 60-нчы бетин ачкыла. Көңүл буруп отурабыз. Бүгүнкү сабакта кимди, эмнени деген суроого жооп бергенди үйрөнөсүңөр. Боорсоктун кантип жасаларын айтып бересиңер. Улуттук даамдын баалуулугу тууралуу тыянак чыгарасыңар. Балдар, силер буга чейин улуттук тамак аштар тууралуу билесиңер. Үлгүгө таянып, суроого жооп бергиле. Кыргыздын улуттук тамак аштарынан сага кайсы тамак жагат? Үлгүгө таянып айтып бер. Мисалы, мага беш бармак жагат. Анткени мен камырды жакшы көрөм. Келгиле. Сабактагы активдүү сөздөр менен таанышкыла. Аларга сөз айкашын, сүйлөм түзөлү. Мени менен чогу кайталагыла. Камыр. Камыр. Боорсок камырдан жасалат. Ачыткы. Ачыткы. Камырга ачыткы кошулат. Көтөрүлөт. Көтөрүлөт. Эмне көтөрүлөт? Камыр көтөрүлөт. Камыр 1-2 сааттан кийин көтөрүлөт. Балдар, белгиленген сөздөргө көңүл бургула. Кандай суроого жооп берет? Байкагыла. Ундуй эле. Ундуй элейт. Эмнени элейт? Ундуй элейт. Боорсок жасаш үчүн эң биринчи ундуй элейт. Камыр жууру. Камыр жууру. Эмнени жууруйт? Камырды жууруйт. Өсүмдүк майы. Өсүмдүк майы. Казанга эмнени куят? Казанга өсүмдүк майын куят. Чара. Чара. Чарага эмнени салат?
чарага боорсокту салат. Келгиле балдар, азыр текст менен таанышабыз. Алтынай аттуу кыз апасынын боорсокту кантип жасаганы тууралуу жазган текстин окуйбуз. Эмнени деген суроого жооп бергенди үйрөнгүлө. Апа ким? Боорсокту сонун жасайт. Мен апама жардам берем. Эң биринчи, унду элеш керек. Камырга ачыткы кошулат. Камырды сууга же сүткө жууруса болот. Маргарин майын кошсо да болот. Камырды жакшы жууруш керек. Эмнени жакшы жууруш керек? Байкагыла. Жылуу жерге коюп, ороп коюу керек. 1-2 сааттан кийин камыр көтөрүлөт. Казанга өсүмдүк майын куюп, ысытуу керек. Камырды жайып, төрт бурчтуу кылып, кесүү керек. Эмнени жайып, төрт бурчтуу кылып, кесүү керек? Азаматтар, силерди туура байкады деп ишенем. Анан аз-аздан салып, майга бышырат. Бышкан боорсокту чарага салат. Ысык боорсок менен чай ичебиз. Мен апамды жакшы көрөм. Балдар, текстти жакшылап түшүнүп, кийинки тапшырмаларды аткаруу үчүн окуу китебиңерден да кайталап окусаңар болот. Белгиленген сөздөргө суроо бергиле. Эмнени? Унду. Эмнени? Майды. Эмнени? Камырды. Эмнени? Боорсокту. Кимди? Апамды. Кимди? Атамды. Досумду. Үй бүлөбүздү. Келгиле балдар, белгиленген сөздөргө суроо берүү аркылуу сөз айкашын сүйлөм түзүп көрөлү. Мага жардам бергиле. Эмне эмне кылат? Унду элейт. Биринчи, унду элейт. Майды куят. Казанга майды куят. Эмне кылат? Камырды жууруйт. Боорсокту жейт. Көңүл бургула. Суроону берип, машык кыла. Өз алдыңарча сүйлөм түзгүлө. Кимди? Апамды. Эмне кылам? Жакшы көрөм. Атамды жакшы көрөм. Досумду конокко чакырам. Үй бүлөбүздү дасторконго чакырам. Кийинки кадамга өтөлү. Сүрөт боюнча суроо берип, жооп бергиле. Кимди? Эмнени көрүп турасыңар? Үлгүгө таянып, айтып бергиле. Мен ашпозчуну көрүп турам. Окуган текст боюнча суроолорго жооп бергиле. Алтынайдын апасы эмнени жакшы жасайт?
Борсоктун камырына эмнелерди кошобуз? Сен борсок жасаганды билесиңби? Сен борсок жегенди жакшы көрөсүңбү? Ойлонуп, туура жооп берүүгө аракеттенгиле. Жоопторуңарды салыштыргыла. Алтынайдын апасы борсокту жакшы жасайт. Борсоктун камырына ачыткыны, сууну же сүттү, унду кошобуз. Борсок жасаганда, борсок жасаганды билсек, ооба деп жооп беребиз. Мен борсок жасаганды билем. Силердин жоопторуңар дал келди деп ишенем. Силер азаматсыңар. Кийинки көнүгүүнү аткарабыз. Таблицада берилген сүйлөмдөрдү туура улагыла. Кана балдар, силер түзгөн сүйлөм менен салыштыргыла. Сүйлөмдү туура түзүп турсуңарбы? Анда азаматсыңар. Эмесе кийинки кадамыбызга өтөбүз. Эми балдар, сүрөткө карап, боорсок кантип жасаларын досуңа айтып бер. Биринчи, эмнени элеш керек? Туура байкадыңар балдар, биринчи унду элеш керек. Экинчи эмне кылабыз? Сүрөткө карап, айтып бергиле. Балдар, биздин үйгө Англиядан конок келди. Конокторго кыргыздын улуттук тамак ашы боорсок тууралуу үлгүгө таянып айтып бер. Мисалы, бүгүн сабакта үйрөнгөн боорсоктун жасалышы тууралуу айтып берсең болот. Боорсоктун жасалышы тууралуу видеону көрүү менен эмне кылып жатканы тууралуу айтып бергиле. Алтынай айтат, биринчи унду элеш керек. Туурабы? Экинчи эмне кылат? Эстегилечи? Боорсоктун кантип жасаларын билдик. Төмөндө бир нече тапшырмаларды сунуштайм. Бирөөсүн аткаргыла. Силердин жакшы көргөн тамагыңар кандай жасалат? Жазгыла. Үй бүлөңөр менен кайсы тамакты чогуу даярдайсыңар? Жазгыла. Ал тамакты даярдоодо биринчи эмне кыласыңар? Бардык кадамдары тууралуу жазгыла. Келгиле балдар. Бүгүнкү сабактан үйрөнгөнүңдү досуңа телефон аркылуу айтып бер. Экрандагы үлгүнү пайдалан. Мына балдар, сабагыбыз да аяктап баратат. Өзүбүздү баалайбыз. Эгерде силерге баары түшүнүктүү болсо, бир санын тандагыла. Силерде кандайдыр бир суроолор болсо, эки санын тандагыла. Кайрадан сабакты көрүп, түшүнүүгө аракеттенгиле.
Ал эми өз алдынча аткарууга берилген тапшырманы аткарууда кыйынчылыктар болсо, сабакты кайталап көргүлө. Сабак берген мугалимдер менен байланышып, сурагыла, талкуулагыла. Бүгүнкү сабакты жыйынтыктоого кезек келди. Бүгүнкү сабакта мага Алтынай аттуу кыз жардам берди. Алтынай экөөбүз силер менен коштошобуз. Баарыңарга ийгиликтүү күн каалайбыз. Саламатта калгыла. Görüşkünce.